Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, Баткен телеканалы эфир саатын түз эфирде улантат. Бүгүнкү программада биз Берген улуттар уюмунун Калк фонду тууралуу анын аткарган иштери жана ошондой эле Баткен облусундагы аткарган жумуштары боюнча кеп кылабыз. Бүгүн биздин студиябыздын коноктору бар. Берген улуттар уюмунун Калк фондунун Кыргызстандагы, Казакстандагы жана Түркмөнстандагы директору Ронни Линстрам жана ошондой эле Берген улуттар уюмунун Калк фондунун Кыргызстандагы кеңсесинин башчысы Бактыбек Кайназаровдор келип отурат. Саламатсыздарбы? Студиябызга кош келиптирсиздер. Телекөрүүчүлөрдүн эсине сала кетели, бүгүнкү биздин коногубуз суроолорго англис тилинде жооп бергендиктен аны Бактыбек мырза кыргыз тилине которуп берет. Ошондуктан мен алгачкы суроомду берейин сиздерге. Ушул Берген улуттар уюмунун Калк фонду тууралуу айтып берсеңиздер да. Бул канча убакыттан бери Кыргызстанда иштейт, негизги максаты эмне? She introduced you and she is asking the question to tell about our organization, how long we have been working in Kyrgyzstan and what activities have been implemented, including in Batken. So UNFPA is the United Nations agency that works on sexual and reproductive health and rights. And our goals are that there should be no unmet need for family planning, no woman should have to die giving birth, and no woman should have to experience domestic violence or intimate partner violence. We have worked in Kyrgyzstan since the early 1990s, and that has included support to Batken, particularly in the areas of health, sexual and reproductive health, maternal health, but also support to the census and support to prevent HIV and help young people. Калк фонду Кыргызстанда ушу иштегенде 30 жыл болду, бирок биздин эң биринчи айтып кетишибиз мандатыбыз боюнча биз репродуктивдик право боюнча ошол эле учурда зордук зомбулукту алдын алуу боюнча, анан кийин төрөт үйүндөгү энелердин ден соолугу боюнча дагы иштерди алып барабыз. Биздин алып барып аткан иш эң биринчи учурда ушу үй бүлөлүк пландаштыруу боюнча да багытты алат, анткени бул абдан маанилүү. Анан кийин ушул иштерди биз бир гана Баткенде эмес, Кыргызстан боюнча акыркы учурда көптөгөн жылдардан бери иштеп келебиз. Биз өзүбүздүн салымыбызды кошуп келатабыз бул жакта. Эгер мындай тактап айта турган болсоңуз, кандай жардамдарды көрсөтүп, кандай иштерди аткарып жатасыздар? Эми ошол эле зордук зомбулукту алдын алууда жана ошондой эле ушул саламаттык сактоо тармагын жакшыртууда кандай мындай конкреттүү айтканда иштерди жасап жатасыздар? Can you give more details about your implemented work? Exactly, for example, let's say on the GBV prevention or specifically on the health sector when we work in this area. So in the health sector, we ensure that health staff, particularly doctors and midwives, are trained up to international standards on how to help ensure safe deliveries of children and babies. We also help to ensure that families can make choices, have access to information and know how to decide how to plan their own families. On gender-based violence, we work a lot with raising awareness in many societies, including Kyrgyzstan, but in most other societies, people tend to think that it doesn't exist or that it's a private matter, but it is one of the largest human rights violations in the world, that women are often subjugated to violence. So we raise awareness, but we also make sure that the health sector knows how to respond and support women if they do happen to become victims of violence. Ичиден ден соолук тармагын алсак, бул тармакта өзүңүздөр билгендей көптөгөн муктаждыктар бар. Биз ошонун негизинде иш алып барабыз. Мисалы айтып кетсек, бул жакта энелердин же болбосо ошо энелердин болгон ден соолугуна багыт жасап атпайлыкпы? Ушуга байланыштуу иштер алып барылат. Бул жакта айымдарыбыздын мисалы чечим кабыл алуудагы, же болбосо үй бүлөлүк пландаштырууда болобу, ушуга байланыштуу окутууларды өткөрөсүздөрбү? Окутуулар же болбосо ушу өзүбүздүн эмелер, мисалы больницаларда иштеген адистер, буларга кандайдыр бир тренингдер аркылуу алардын дараметин көтөрүү да, ушу тармакта иштер алып барылып келген. Ал эми болсо ушу зордук зомбулукту алдын алуу боюнча иш алып барсак, бул жакта дагы абдан маанилүү. Бул бир гана Кыргызстандын эмес, дүйнө жүзү боюнча бул абдан чоң көйгөй болуп келет. Ошондуктан бул тармакта дагы чогуу комплекстүү иштер аткарылат. Элдин аң сезимин көтөрүү бул тармакта кантип бул көйгөйдү чечүү боюнча
адистерди дагы дареметин көтөрүү абдан маанилүү. Биз ушул жакта иш алып барабыз. Мындан сырткары жана майге чейин дагы айтып калдыңыздар да, ошол атайын ооруканаларга жабдуулар менен да камсыз кылабыз деп. Ушундайбы? Бул Кыргызстан боюнчабы? Анан Баткенде дагы барып ушундай жардамдар көрсөтүлөбү? She is asking about the assistance for the hospitals, about the equipment. You, in our discussion before, you said that you provided some equipment, medical equipment, for for example, the hospitals countrywide, or including in Batken. Is it right or no? Medicine and medical equipment. Medicine and medical equipment has been provided. I cannot say exactly what equipment has been given over the years. We have been working here for 30 years. But most recently, we have provided essential medication to support the medical system to help those who have had bad experiences during the recent crisis, to ensure that deliveries can be safe and that the medical professionals have the equipment and the medication needed to save women's lives. Биринчиден ушу азыркы мен айтарым, биз 30 жылдан бери көп иш алып барганына байланыштуу мен кандай жабдуулардын берилгенин так айта албайм. Бирок ошол учурда биз көптөн бери иштеп келгенбиз, жардам беребиз мамлекеттик деңгээлде да. Бүт областтарда болобу. Эми Баткенге айтсак, азыркы мисалы акыркы учурларды эле алсак, могу быйыл, буга чейин дагы, 2020-жылдан кийин конфликттен кийин, 2022 жылдан кийин дагы, 2022 жылдан кийин дагы ушу медикаменттер биз Баткен областынын жерлерине берилген да. Бул абдан маанилүү, булардын көбү и биз бул тармакта да иш алып барабыз. It's very important to recognize that even if there is a crisis, pregnancies don't stop. And women need support to be able to have safe deliveries. And our organization works with local health providers, and we are about to establish mobile clinics that can reach out to people to make sure that women can give birth safely. Өзүңүздөр билгендей, конфликт учурунда болобу, жагы ар кандай комплекстик учурлар болобу, эме жагдайлар болбосун, бул учурларда биздин айымдарыбыз дагы төрөгөн улам төрөт. Боюнда бар айымдарыбыз бул учурда дагы абдан муктаждыктарга муктаждык болушат да, жардамга. Ошон үчүн биз көрсөтүп жаткан жардам абдан маанилүү. Биз айымдарыбыз аман эсен көз жарып, жакшы бир жагдайда көз жарыш үчүн ушу жардамдашты көрсөтүп келебиз. Жабдуу боюнча, медициналык жардам боюнча болобу, адистердин дареметин көтөрүү боюнча болобу, ушул жакта жардам берип келебиз да. Демек, азыр жообуңуздан улам ойлоп атам да, соңку 2 жылдан бери Баткен облусунда иш алып барып жатасыздарбы же буга чейин деле алып баргансыздарбы? Анан ошол Баткен облусуна келгениңиздердин, өзгөчө басым жасаганыңыздардын себеби эмнеде? What's the main reason? She's saying that you said that for the last 2 years we've been providing the assistance, especially in the last 2 conflicts. But at the same time, you worked before, yes, for a long time. And what's your, let's say, the main objective, providing the support? So we do 2 types of support, like many United Nations agencies. We give development support to help bring long-term capacity for in our area's work. In support to crisis, we try to provide what we call psychosocial support, so that families, and particularly women and girls, can get the mental health support they need to address the trauma and experiences, including violence and sexual violence they might experience during a crisis. So we work with teams of psychologists and first responders to ensure that help is provided. Also, we work with the health sector to ensure that women who are pregnant and women who are getting pregnant can get the medical support needed in the time of the crisis, because the normal health system is not working in the same way as before. So there's 2 different ways of working. Both are equally important. Өзүңүздөр билгендей, бул жерде ушу кризис учурунда, же болбосо конфликт учурунда муктаждык, боюнда бар айымдарыбыздын муктаждыгы дагы абдан өзгөчө болуп калат. Тынчтык учурунда деле, бирок өзгөчө кырдаал учурунда мындан дагы да. Ошон үчүн биздин алып барып аткан ишибиз биринчиден бул тармакта абдан басымдуу болду. Акыркы 2 жылда алсак, мисалы Баткен учурунда тилекке каршы конфликт болгонуна байланыштуу бул учурда абдан биз ушул жакта багытты алдык да, жардам көрсөттүк. Экинчиден айтып кетсек, бул психологиялык жардам көрсөтүү абдан маанилүү болчу. Бул жакта деген ошол жака муктаждык боюнча запрос келген. Анан ушуга байланыштуу биз дагы ушу
бул тармакта ишти алып баруу жергиликтүү калк менен ушу психологдор менен биргеликте жергиликтүү өкүлдөр менен биргеликте алып барып адистердин бул жакта дагы дарыметин көтөрүү боюнча даярдоо боюнча иш алып бардык. Мисалы мобилдүү психологиялык мобилдүү клиникалар деп коет. Бул дагы абдан маанилүү болчу. Буларды даярдап жергиликтүү психологдор өздөрүнүн жардамын өз учурунда керектүү учурда жардам көрсөтүүсүнө көмөк көрсөттүк да. Анан ошол негизи сиздердин бул жакта атайын өкүлдөрүңүздөр жок да, мен билгенден. Анан сиздер ошол дарыгерлерди атайын окутуудан өткөрүп атпайсыздарбы? Алар кандай онлайн окуудан өтүшөбү же балким чет мамлекеттерге барышат, же болбосо Бишкек шаарына барышат? Негизи ошол окутуулар кандай жүрөт? As far as I know, you don't have representatives in Batken. But at the same time, I would like to know like how you are teaching the psychologists, whether it's online or physically, or you're providing with international experts. Can you give information about this? We work with local experts that are from Batken and also from Osh, and they have been trained since earlier crises, and we work in partnership with them, so we don't need to have our own staff in the location, because we have our partners that we work with and have worked with for a long time. So they are trained professionals, and what they are doing is training more people so that there's a better capacity here in Batken to support crisis. So in this most recent times, 25 new psychologists have been trained to address crisis, and there's a large network in place already. Our staff will visit Batken on a regular basis from our office in Bishkek, but work very closely with our partners here and ensure that their skills are up to international standards. Also, we are working with experts from other countries, most recently from Moldova, who has recently experienced crisis, to help train staff working here with support from UNFPA to increase the capacity to address psychosocial health issues. Албетте бул психологиялык жардам көрсөтүү абдан маанилүү. Андан кийин ошол учурда биздин офистин адистери бул жерде болуусунун дагы кантсек бул болушу бул мукташтуу эмес. Анткени биз бул жакта өзүбүздүн жергиликтүү эксперттер менен иштешип атабыз. Буларга ошо тренинг өткөзүлгөн. Андан кийин мындан ары дагы биз ушу эл аралык деңгээлдеги эксперттер менен ушундай бир жагдайда иштешкен эксперттер менен дагы иш алып барып атабыз да. Мисалы бул жолкусунда Молдовадан эксперттер чогуу иш алып барып атат. Анан жергиликтүү калк менен жергиликтүү өкүлдөр менен ошол учурда ушул жактан чыккан эксперттер менен биргеликте алып барып атабыз. Биздин адистер бул жакка көбүрөөк келип чогуу иш алып барат. Анан азыр айтып кетчү нерсе ушу акыркы учурда 25 местный эксперттер психологиялык жактан жардам көрсөтүү боюнча эме алды да, обучение алды. Бул дагы бул тармакта дагы көбүрөөк иш алып барып, местный контекст алып, чогуу иш алып барганда жеңилдетет. It is very important to us to work with local partners that will stay here and as are a part of the community, so that any training and any support we give will benefit the community in the long term. For us to send somebody from Bishkek to work and help in an emergency situation is important, but what is needed is the capacity of the local health system, local psychiatric system, to be ready to support the population when needed. So we work with local partners. Өзүңүздөр билгендей, биз үчүн местный эксперттердин бул жактан иштеши маанилүү. Бишкектен жиберүү эмес, бул жактан өздөрү иштеп, өздөрү местный контекстте эске алып, андан кийин өздөрү жакшы билет биринчиден, экинчиден ушул жактан туруп жардам көрсөткөнү абдан маанилүү да. Ошондуктан биз буга көбүрөөк басым жасап атабыз. Бишкектен келип бияка отургандан көрө булар өздөрү бияктан обучение алса, андан кийин туруктуулук үчүн да абдан маанилүү да. Эгер мындай болбой эле койсун, бирок кокус бир мукташтык болуп калса,
оперативдик психологиялык жактан жардам көрсөткөнгө дагы батыраак иш алып барганга да мүмкүнчүлүк болот. Рони мырза негизи Баткенге биринчи жолу келип жатабы? Анан мындан аркы дагы сиздер ушул ишмердүүлүгүңүздөрдү жүргүзүү үчүн тааныштыңыздар да, мисалы өзгөчө Баткен облусунун саламаттык сактоо тармагында алдыда кандай жардамдарды берели, кандай иштерди аткаралы деп жатасыздар? Is it your first trip to Баткен, and what about your future activities? Did you meet with our officials from the oblast or from the health sector? Could you also tell about this? This is my first visit to Batken. I took up this position in March and I cover 3 countries. But I'm very excited to see the work that has been done here. I met with the Deputy Hakim yesterday, who is deeply committed to the work that we are doing. We also met with the coordinator in the health sector, who is also very supportive to the work that we're doing to ensure that the population gets proper health care. And I have been very impressed with the commitment by the oblast officials and their eagerness to ensure that the population can get the best support they can get. Биз ушу биринчиден бияка келгенин айтсам, ушу былтыртан бери, марттан бери бул жакта иштеп жатам. Экинчи жолу келгеним. Баткенде биринчи жолу, бирок Кыргызстанда ушу экинчи жолу келип атам да, бул уюмда иштеп. Анан кийин биз кече эле ушу Баткенде өкүлдөрү менен жергиликтүү жолуктук. Мисалы айтып кетсек, ушу зам губернатор менен жолугуп, андан тышкары дагы ушу ден соолук тармагындагы Баткендеги координатор менен да жолуктук. Бул жакта ушу кандай муктаждыктар бар тууралуу дагы сүйлөштүк. Биз ушу өкүлдөрдүн көрсөтүп жаткан, биз алып барып аткан иш менен абдан кубанып жатабыз. Анткени өз убагында ушундай биз менен биргеликте да иштерди алып барды, башка уюмдар менен дагы ачык биргеликте ошо кандай муктаждыктар тууралуу дагы айтып, анан кийин кандай керек экенин дагы азыр ачык айтып атат. Бул биз үчүн абдан маанилүү. Негизи Баткенге канча күндүк иш сапарыңыздар менен келдиңиздер? She's asking about the mission, how long we stay this time in Баткен, how many days? Ошо таанышуу үчүн да келдиңиздерби дегенде, ошол көйгөйлөр менен. Did you come just to know about the issue in Баткен, in these days? I personally am here for 2 days. I came to meet with our partners and with oblast officials. The staff from our office have been here the whole week, both to work with partners as well. But my personal visit is 2 days. Меники өзүмдүн жеке сапарым бул жакка 2 күндүк болду, бирок бул жакта биздин кесиптештерибиз бул жакта жумалап жүрөт. Анан кийин бул эң негизги максатыбыз бул жакта өзүбүздүн партнерлорубуз менен жергиликтүү ушу иштешип жаткан эксперттер партнерлор менен жолугуп биргеликте иш алып баруу. Ал эми кесиптештерибиз бул жакта ошо бир жумадан бери дагы өзүбүздүн ошо жергиликтүү партнерлор менен иш алып баруу үчүн дагы жүрүшөт да бул жакта. Рахмат чоң, биздин программабыз соңуна чыкты. Мен сиздерге соңку суроо бергим келип турат. Балким эркин микрофондо болот. Сиздер балким ушул долбоор боюнча жарандарга балким дагы бир айта турган сөзүңүздөр бар. Балким биздин жарандар ушул сиздерден жардам алгысы келет жерлерде. Балким маалыматы жок ушул медицина тармагы болобу же сиздердин ушул уюмга муктаждыктар бар болсо, кантип кайрылса болот, кантип жардам алса болот. Негизи эле ушул телекөрүүчүлөрүбүзгө бир кайрылууңуздар болсо, пайдаланып айтсаңыздар. Now she thanked us. The program is closing. Our interview is ending, and she's asking us to give the message. Let's say like free message. In general, what would you like to say for the, let's say, population, and at the same time, if there are other people who want to receive some assistance, how they can contact us. So my message, first of all, thank you for this opportunity to speak to you and to the population here. My key message is that somebody needs psychological help because of trauma and the experiences that they have experienced, seek care. It is available and it is possible to get care, and it is completely anonymous, so people can be confident that it's confidential. Particularly from our perspective, women who may be at risk and women who might have experienced violence, please reach out for help in the local community. It exists, they're well trained. Also, for particularly pregnant women, make sure even in difficult times that you seek health care and get help from a professional. Those are my key messages.
The UNFPA is available for support at any time. I know that Kyrgyzstan is very networked. You can find us at UNFPA. If you Google UNFPA Kyrgyzstan, the office will come up and they will be able to assist and support. Биринчиден ушу кайрылууну жазаларда биз айтайын деп элек. Биринчиден ушу өзүңүздөр билгендей психологиялык жардам абдан маанилүү. Анан кийин эгер ушундай бир мукташтык болуп атса, издеңиздер, муну алыңыздар өз убагында. Анан экинчиден ушу кош бойлуу айымдарыбыз өзүңүздөр дайыма эске алыңыздар, кандай жагдай болбосун, ушу буга мүмкүнчүлүгүңүздөр бар да. Татыктуу өз убагында алуучу жардам бул абдан маанилүү. Буга кайрылыңыздар. Анан UNFPA-га болсо, биздин организацияны издейбиз десеңиздер, бизге эле жанагы интернет аркылуу эле UNFPA Кыргызстан деп жазсаңыздар, Калк Фонду деп Берген Калк Фонду деп интернетке жазсаңыздар эле чыгат. Биз ар дайым даректери чыгат, даректери бар, интернетте чыгат. Кыргызстандагы кеңсеси сиздерге ошо жардам көрсөтүү боюнча же болбосо маалымат берүү боюнча ар дайым даяр. Анда рахмат сиздерге. Вактыңыздарды бөлүп ошол уюм тууралуу деги эле кенен маек куруп бергениңиздер үчүн ыраазычылык билдиребиз. Ишиңизерге ийгиликтерди каалайбыз. Yes, she thanked us for the information which provided regarding our activity and in general. Thank you. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен программабызды жыйынтыктайбыз. Эсиңиздерге сала кетели, бүгүнкү программада биз Бириккен Улуттар уюмунун Калк фондунун Кыргызстандагы ишмердүүлүгү, ошондой эле Баткен облусунда соңку жылдары көрсөткөн жардамдары тууралуу сүйлөштүк. Бүгүн берүүнү мен Миңгүл Көчөрүп алып бардым. Сиздер менен коштошомун. Аман туруңуздар.